Салам алейкум рахматуллахи ва баракатуху, урматтуу мусулман бир туугандар! Биз Лейлек сүлүктүү молдолору долбоорун тартуу үчүн Лейлек районуна келгенбиз. Лейлек деген сөз, бул илек илек деген куш бар, ошол куштун атына коюлган. Мына ошол себептен бизде ошол илек илек куштун символу деп бул жерге коюп койду. Бисмиллахи рахмани рахим, урматтуу мусулман бир туугандар! Лейлек сүлүктүү долбоору менен биз Лейлек районуна, Сүлүктүү шаарына келгенбиз. Азыр мына биз Сүлүктүү шаарына жетип келдик. Бул Сүлүктүү шаары, мына көрүп турасыздар, Сүлүктүү деп 1868-жылы негизделген шаар. Негизи Сүлүктүү дегенди, мисалы, көпчүлүгүнө мындай түшүнүксүз болушу мүмкүн, бул эмне деген ат деп. Негизи бул Сүлүктүү шаарында ошо эски Сүлүктүү деп коет, бул жакта булак болгон, булакта сүлүк көп болгон, сүлүк курт, пиявка деп коебу, сүлүк курт көп болуптур. Ошол жерде уйлар сууну ичкенде тилине жабышып калып, ошол тилдери канап, че-то тили канап калыптыр, мунун шилекей агып калыптыр, сүлүк жабышып алган окшойт деп тазалап ошентип жүргөн да. Ошол булакта сүлүк курт көп болгондуктан Сүлүктүү суу деп аталган да. Сүлүктүү суу, Сүлүктүү суу деп атыптыр, анан кийин Сүлүктүү деп аталып калган. Орустар анын убагында Солюкта деп келген, а бирок кыргызчасы Сүлүктүү. Бул сүлүктүү суу деген сөздөн келип чыккан. Анан баарыбызга белгилүү, бул Сүлүктүү шаарында көмүр кени бар. Ошол себептен бул жерде ошол кара алтындын кени, бул жерде кенчилердин шаары деп койсок болот.